Окумуштуулардын божомолдоруна ишенсек, жарым кылымдан кийин мөңгүлөрдөн турган суунун булагы 50 жылдан кийин 2 эсеге кыскарат. Мындай жагымсыз маалыматтар Борбор Азияда суунун катуу таңкыстыгын алып келет. Окумуштуулардын мындай билдирүүлөрүнө эмне себеп болууда жана бүгүнкү күндөгү Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн абалы кандай? Кененирээк кийинки сюжетте. Табигаттын күчүнө каршы турууга болбойт. Батыштын жана Кыргызстандын адистери мөңгүлөрдүн эриши күчөп, анын кесепетинен суунун тартыштыгы пайда болуп, кадимкидей кыйроо болоорун айтышууда. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгына караганда, күндүн ысышынын айынан Чаншандагы бийик мөңгүлөр 2050-жылга чейин жарымы ээрип калышы мүмкүн. Бул Чаншан метео станциясынын жылдык температурасы. Кумторго жакын жер. Байкоо жүргүзүү 1930-жылдан азыркы күнгө чейин жасалып келатат. Согуш учурунда да байкоолор жүргүзүлгөн. Орточо жылдык температура 30-жылдары 8,2 градус болгон. Ал эми 2011-жылы температура 7 градуска жеткен. Тагыраак айтканда температура 30-жылдан 11-жылга чейин 1,2 градуска көтөрүлгөн. Бул деле бир нерселерди айтып турат да. -7 градусов. Акыркы жарым кылым ичинде Чаншан мөңгүлөрүнүн муз катмарларынын сезилерлик көлөмү жана аянттары жоголуп баратат. 2000-жылы Кыргызстандын окумуштуулары изилдөө жасашкан. Анда температурадагы жаан-чачын, буулануу жана нымдуулуктагы өзгөрүүлөрдү аныкташкан. Бул анализдерге ылайык окумуштуулар мөңгүлөрдөгү өзгөрүүлөрдү, алардын аянтын жана көлөмүн такташкан. Алардын жыйынтыгы өзүнөн өзү эле айтып турат. Акыркы 50 жылдын ичинде мөңгүлөрдүн аянттары 1 чарчы километрге кичирейген. Азыркы учурда байкоо жүргүзүүлөр кайрадан жасалууда. Бул иш-чаралар көптөгөн эмгекти жана убакытты талап кылат. Бизде мөңгүлөргө болгон 3 байкоо жүргүзүүбүз бар. Биринчиси абляциялык рейк ыкмасы. Анда мөңгүлөрдүн ээришине көзөмөл жасалат. Экинчи ыкма чагылуунун сүрөттөрү тартылат. Албедо бул кар, муздун чагылуу жөндөмдүүлүгү. Үчүнчү ыкма түздөн түз изилдөө. Биз мөңгүлөрдөн тагыраак айтканда, кыш бою үстүндөгү карлардан чаңдардын үлгүсүн алабыз. Андай үлгүлөрдү жазында алып, кийинки жылдары дагы кайталап, 5 жыл үзгүлтүксүз изилдеп, андан кийин гана жыйынтык чыгарабыз. Мөңгүлөр Борбор Азиядагы суунун айланышына маанилүү роль ойнойт. Жайында аймактарда жаан-чачын болбой калганда, агын сундар ошол мөңгүлөрдүн эсеби менен толуп турат. Айрыкча жайдын ысык убактарында мөңгүлөрдүн эриши жана суунун тартыштыгы катуу байкалат. Бул биздин коңшу Казакстан жана Өзбекстан өлкөлөрүндө да болот. Бирок москвалык окумуштуулардын байкоолору бир аз абалды жумшартууда. Анткени Кыргызстандын бардык эле мөңгүлөрүндө абал мындай эмес. Кыргыз Республикасында мөңгүлөрдүн абалы ар кандай. Негизинен мөңгүлөр бардык ааламдагы сыяктуу эле азайып баратат. Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн кыскаруу ылдамдыгы бирдей эмес. Алар райондорго байланыштуу. Эгер биз өлкөнүн батыш жана түндүгүн алсак, Кыргыз чокуларындагы талас, алай мөңгүлөрү өтө ылдамдык менен ээрип баратат. Ал эми ички Тянь-Шань райондорун карасак, мисалы Акшыйрак муз катмарлары орточо ылдамдыкта ээрип жатат. Чыгыштагы Эңилчек мөңгүсү өтө төмөн деңгээлде ээрип баратат. Мунун бардыгы сөзсүз табигый климатка жараша болууда. Мөңгүлөрдүн эриши жайгашкан абалдарына жараша жана бул маселе дагы деле көйгөй бойдон калууда. Ал эми адистердин айткандары коркунучтуу угулат. С таким темпом будет. Эгер мөңгүлөрдүн деградациясы ушул темп менен уланып, 2025-жылкы климаттык сценарий менен болсо, башкача айтканда дагы 5 градуска температура көтөрүлүп, жана жаан-чачындар кыскарып турса, мындагы кызыл менен көрсөтүлгөн мөңгүлөрдүн бардыгы жоголушу мүмкүн. Ал эми бул климаттык сценарий жүрүп отурса, бул эң жаманы. Анда 2100-жылы болгону ири мөңгүлөр гана калат. Ал эми калгандары бардыгы жоголмокчу. Мындан тышкары тескери процесс да болушу мүмкүн. Ал эми 2030-жылы күндүн активдүүлүгү кыскарып, жаңы муз доору башталат деген пикирлер бар. Бирок баары бир мөңгүлөрдү ээрүү процесси токтобосо, Борбор Азиядагы бардык өлкөлөрдүн экономикасы начарлап кетет. Анткени бул Тянь-Шань жана Памир алайдын суу ресурстарына байланыштуу. Мөңгүлөрдөгү суунун агышы аркылуу Борбор Азия аймагынын азык-түлүк коопсуздугу толук менен камсыздалат. Эксперттердин айтымында, мөңгүлөрдүн жанында бир дагы өндүрүш болбосо деле, муз катмарлардын деградациясы улана берет. Себеби адамдын ишмердүүлүгү менен табигаттын кубаттуулугун теңөө мүмкүн эмес.